Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз калкым! Ушул күндө себепсиз, эч себепсиз, эч күнөөсүз олтурган кыргыз элин барктаган, баалаган, биз үчүн кадырлуу инсан Садыр Жапаров Нуркожоевичка ушул чыгарманы жаздым эле. Эстегенде көздөн тамчы жаш чыгар, элим дебей, өзүм деген башчылар ээ боло албай, ээрге кыйшык олтуруп, эх, арам күн Жапаровго каршылар. Эске алгыла, айтар менин сөздөрүм, Жапаровдун укпай алтын сөздөрүн. Куугунтуктап кууп жалпы жааматы, 120сын май баскан го көздөрүн. Белди бекем түйчү элим кууруңа, ишенбечи бети бетон ууруңа. Чыркыратып, күйүп бышып күрөшкөн чындык жатат Садыр деген уулуңда. Караан күн ай, калптын кайнайт казаны, коррупциянын калкып жатат базары. Баркын билбей жата берсек, ойгонбой, бабалардын казылат го мазары. Бул Кытайың аз күндөрдө менчиктейт, бул биздин жер, кыргыз барса, сен ким дейт. Аска ташты бүт оодарып, барысын бүтүн калбайт, бүт жериңди тегиздейт. Не жүрөсүң урпак Манас уул болуп, ызааланып, иштен кейип, бук болуп? Туулган жерде эмне айтса аткарып, биз калдык го кытайларга кул болуп. Садыр уулуң кыйкырганы, күйгөнү, намысы бек көкүрөктө түйгөнү. Ким бар, айтчы, баары ууру, арамкор Жапаровдой барбы элин сүйгөнү? Куру сөздөр элдин оозун майлоого, жүгүрүктөр элдин көзүн байлоого. Мекеним деп, кокуй менин элим деп аттанышты чимкириктер шайлоого. Мен күтпөймүн ушул бойдон калышын, мен каршымын уурулар ат салышын. Мен күтөмүн Нуркожоевич Садырды парламентке эч тоскоолсуз барышын. Түшкүм келбейт түбү тешик кемеге, түртүп салчу бир күн келип тереңге. Каргыш тиет эгер барса уурулар, кемтиктелген кечирбейт го жерени. Таш талканы чыгып жатат төрүбүз, эл элек го, ажырагыс, бөлүнгүс. Эмне болду биримдикке келе албай, унуттукпу жакындыгын көрүбүз? Барктайлычы бийиктигин, кадырын сактайм деген тоо тектирин адырын. Чындыктарды чыркыратып, акыры эч күнөөсүз жатат жалгыз Садырың. Барктайлычы бийиктигин, кадырын сактайм деген тоо тектирин адырын. Чындыктарды чыркыратып, акыры эч күнөөсүз жатат жалгыз Садырың.